Kutmandu geçiniz men, hurmat tele görüşler. El ünü görsetüsün dağı ulantmakçıbız. Mına bizim studiyamızga dağı şul bir qatar bugünkü bolup atkan okuyaga toluk katışıp, uçurda öz talaptarını aytışkan Kırgızstanın bir qança aymaktan gelişken jaştar dağı bizim studiyamızga gelişti. Bu jaştar sizler men de hazır tanıştırabız. Albette bu ar bir saat sayın şu kırdağın özgörüp jatkandığı tuuralu bir qatar mamlekettik koğumduk işmelerde öz sunuşların pikirlerini aytti. Emi köbünese uşul işterge aktifte katışıp jatkan jaştar dağı bugün kanday talaptardı koyuştu. Gelecekte biz kanday işterde atkırabız. Özgöçö hükümetke çoğun jawapkerchilik jüktölüp jatkan uçurda hükümetke dağı bir qança talaptarın, sunuştarın, kaydıruların aytuunu tuura görüp jatışat. Анда ушул жигиттер менен таанышып, алгачкы сөздү берсек, мына ушул жигиттердин арасынан Ишенбек Курманакулов, бүгүнкү күндө система тууралуу, ошондой эле бир орчундуу саясий талаптарды койдуңуздар, бирок жакшы жагына бурулуп, жаштар бүгүнкү күндө ушул элдин тынчтыгын ойлоп, эртеңки келечек жөнүндөгү ой пикирлери бар экен, ушул боюнча эми сиздин оюңузду уксак. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу микрофондо болсоңуз. Саламатсыздар, урматтуу кыргызстандыктар, жалпы көрөрмандар. Биринчиден ушул кыргыз мамлекетинде, ушул дүйнөдө тынчтык болсун деп, тынчтыкка чакырып, ушул жалпы эле кыргызстандыктарды тынчтыкка чакырып келет элем. Ушул бешинелер катышкан жаштардын өкүлү катары бардыгы мыйзамдан чыккан жок. Өзүңүздөр көргөндөй эле мурдакы эки революциядан айырмаланып жаштардын талабы, жаштардын койгон максаты бир чоң, бир салмактуу мааниге ээ болду. Себеп дегенде мурдакыларга айырмаланып, өзүңүздөр көрүп аткандай эле бир дагы бир имарат же болбосо башка нерселер талкаланган жок. Себеби ушундай бир максат менен көздөгөн эч кандай нерселер болгон жок. Жаштардын талабы, жаштардын ушул системага каршы болгону баарыбыз көрдүк. Кудай буйурса ошол жемишин, үзүрүн көрдү деп атабыз. Бирок ошол эле убакта өкмөткө чоң, өзүңүз айткандай эле чоң бир милдет жүктөлдү. Ошол милдетти мына өзүбүз көрдүк, ушул системага каршы болду бардык эле. Мен ойлойм, ушул система өзгөрмөйүн, система өзгөрмөйүн. Кайсы гана адам келбесин, кайсы гана бир лидер келбесин, бул системаны өзгөртпөсө, бул туңгуюктан Кыргызстан чыга албайт. Ушул системаны өзгөрткөнгө жалпы кыргызстандыктар чоң бир салымын кошот деп ойлойм. Ошол үчүн да албетте жаштардын талаптары өзгөчө болду. Жаштар алдыга чыгышты. Мына ошондо чоң жоопкерчиликти сезесизби сиздер? Жаштар ушул тууралуу бир ой жүгүртүп атышабы жаштар? Албетте ой жүгүртүп атат. Жогоруда айткандай эле жаштардын талабы талап менен калбастан, мына жаштар дайыма айтып атат, ушул бешинен бери талабы ушул колуна кол, бутуна бут болуп беребиз деп атат. Ушул мамлекетибизди жакшы нукка бөлүп, жакшы нукка багыштап, адилеттүүлүк менен акыйкаттыкты орнотконго толук эми ишибизди, толук өмүрүбүздү, керек болсо арнайбыз деп атат. Ушу өлкөбүз өнүгүп, ушу тынчтык болуп, бир эле тынчтык болуп калбастан өнүгүү жолуна түшүшкө жалпы Кыргызстандын жалпы булуң бурчтагы жаштар ошого колдоп коштоп атат. Рахмат. Эми мына бул жерде Санжарбек Төлөнбаев, сиз дагы отурасыз активист катарында, жаш активист катарында. Ошол аянтта турган жаштардын көпчүлүгү ушул системаны өзгөртүү керек, кландык башкарууну жоюшубуз керек деген бир канча талаптарды айтышты. Ошондой эле шайлоонун жүрүшү боюнча дагы, ушул шайлоонун мыйзамсыз өткөндүгү тууралуу дагы көптөгөн сунуштарды айтышты. Ошол ойлору бүгүн орундалды деп эсептейсизби? Мындан ары биз туура жолго багытталып, мурда кетирген кемчиликтердин баарын ордуна коюуга толук шарт түзүлдү деп ойлойсузбу? Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, урматтуу мырзалар, айымдар. Негизи ушул вопрос суроону мындай берип көрсөк да, эмнеден келип чыкты ушул нерсе? Баары ушул кландык башкаруу, тартипсиздик, ушундай бир аябай шайлоо учурунда көрдүк да бардык. Ошонун негизинде азыр ушул нерсе көйгөй келип чыкты да өлкөдө. Эми мен айта кете турган нерсе, кландык башкаруу бул көптөн бери келип эки жол революция болду буга чейин. Мына азыр жаштардын талабы ушул кан төгүлбөстөн жакшы жагына өзгөртүп берели деп жаштар чыгышты.
колдоп турдук, коштоп турдук. Учурдан пайдаланып айтып кетерлим мен. Мына орустар айтмакчы, лежачего не бьет деп коет. Ошого мен Сурунбай Шариповичтин аркасынан акара сөз сүйлөшпөсө кеткен президентти жамандабайлы. Эми келе турган, азыркы боло турган системага жаштарды бардыгын тартып, ынтымакка чакырып, өлкөбүз ушундай аксап турганда бир салым кошту бары. Айтсаңыз, мына өзүңүз дагы азыр эскерип кетип атпайсызбы? Сурунбай Шарипович эч кандай кан төгүүгө барбайбыз. Элибизге эч кандай ок чыгарбайбыз. Мен үчүн мамлекеттин тынчтыгы керек, элибиздин тынчтыгы керек, мамлекеттин келечеги керек деп туруп ушундай кадамга барып, мына өзүнүн ыйгарым укуктарын ушу өткөрүп берип атат да. Ушуга кандай карайсыздар? Бул абдан жакшы кадам болду. Бул нерсени айкөлдүк деп сезиш керек. Бул нерсени. Эми ошол жоопкерчиликти азыр Садыр Нургожо Жапаровдун мойнунда турат. Эми ошого колуна кол, бутуна бут болуп өлкөбүз аксап турганда баардыгыбыз жардам берсек деп ойлойм да. Айтсаңыз да, мына биздин арабызда Каримбек Төрөбеков активист, жаш активист катарында турат. Сиз болсо Кыргызстан сыртында жүргөн эмгек мигранттары деп коет экенбиз. Окуп жүргөн жаштарыбызда толтура, булар дагы үн кошуп атышты окшойт. Маалыматтарды алып атты Кыргызстан жөнүндө, окуялар менен таанышып атышты. Сиз дагы ошол катардагы жаштардын арасынан келип, бул саясий окуяга катышып калдыңыз окшойт. Сиздин пикир кандай? Сыртта жүргөн жаштар эмнени ойлоп атышат? Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Чындап эле сиз айткандай, мына Кыргызстандын сыртында ушул 1 миллиондон ашык биздин мекендештерибиз эмгектенет. Биздин Кыргызстанда болуп аткан саясий окуяларга, ар кандай бир ушундай Кыргызстанда болуп аткан иш чараларга биз дайыма кайдыгер карабай, ошол жерден өзүбүздүн оюбузду, пикирибизди, салымыбызды активдүү кошуп турганбыз. Кече күнкү мына 3-чү революция орноду. Бул жаштардын үмүтү, жаштардын келечекке болгон максаты жанды деп айтсак мындай эч жаңылыштык болбойт. Ошонун катарында Кыргызстандын сыртында жүргөн мекендештер дагы мындай жаңы үмүт менен, жаңы ишенич менен ушул жаңы келген премьер министрди мындай активдүү колдоп турду. Анын ичинен мына биздин Москва боюнча эле алсак, Москва жана Москва областы боюнча эле 600 миңден ашык кыргызстандык мекендештерибиз эмгектенет. Мен сырткы саясат боюнча мындай сунуш киргизет элем ушул жаңы келген өкмөткө, Садыр Нургожоевичке. Биздин сырткы саясатты мындай өзгөртүрсөк, биздин ушул сыртта жүргөн мекендештерибиздин арасында ар бир тармактын кесипкөй ошол биздин мекендештерибиз, жаш кадрларыбыз ошол жакта кара жумуштарда эмгектенип жүрөт. Ошол сырткы саясатты тандап атканда ушул Садыр Нургожоевичке сунуш киргизет элем, ушул биздин ошол Москвадагы, тег эле Россиядагы диаспора коомчулугу менен бир акылдашып, мындан бияка иш алып барса, ошол сырткы саясатты мындай багыттап атканда мен сунуш катары айтып кетейин, ошол сырт жактан биздин жаш кадрларды көбүнчө тартса ишке, кудай буюрса ошол Садыр Нургожоевичтин колуна кол, бутуна бут болуп ошол өлкөнү мындай алдыга өнүктүргөнгө чоң салымын кошо ала элек деп ойлойм. Бир суроо берейин сизге. Мына бүгүнкү күндө да өкмөттүн курамын түзүп атканда ушул аткаруу бийлигине да жаштарды тарттык, жаштарды алып келдик деп атабыз да. Канчалык деңгээлде биз жаштарды ушул бийликке тарттык? Ошол жаштар билимдүү, ишти алып бара турган, уюштургуч, бүгүнкү заман талабына иш алып бара турган жаштар аткаруу бийлигине катышты, алар ушул ишти жоопкерчилик менен алып барышат деген ишенич барбы? Албетте, бүгүнкү күндө жаштар талпынып ушул мекендин келечеги үчүн ушул биз дагы өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулалы деп мындай талпынып турган учур. Бүгүнкү күндө мындай жаштарды сөзсүз түрдө алып келиш керек, сөзсүз түрдө ошол бийликтин бутактарына жок эле дегенде ошол 50% жаштар менен камсыз кылыш керек. Биздин келечек ушул жаштардыкы. Биздин ушул аксакал саясатчыларыбыз мына бүгүнкү күндө ошол жаштарды мына колдоп өзүнүн насааттарын айтчу мындай кез келди деп айтсам, кеп кеңешин берип, мындай колдоп турчу кез келди деп айтсак жаңылыш болбойт да. Анан мына саясатта азыр жаш биздин депутаттар бар, өзүңөрдүн мындай жеке амбицияңарды четке кагып,
мындай батышчыл болбой, же болсо сырткы мамлекеттердин бир көз карандылыгынын астында бир мындай таасиринде калбай. Таасиринде калбай. Ушул өлкөбүздү мындан бул жагына мындай сүрөшкө мындай орчунду салымыбызды кошуш керек. Анан мен ойлоймун, мен бир нерсени баса белгилеп айтып кетейин. Буга чейин мындан мурун болгон ушундай мындай бири-бирибизге терс көз карашты мындай четке кагып, бүгүнкү күндө мамлекетти мындай бир гана алдыга сүрөй турган учур келди деп айтсам болот да. Рахмат. Мына биздин арабызда Нурлан Токтоналиев жаш активист катарында отурасың да. Сиз айтсаңыз да ушу жаштардын бир канча талаптарды коюшту да, ошонун ичинен негизги талаптар аткарылды деп эсептейбиз. Мына бүгүн деле сиздер ушу элдин катмарынан чыгып, ошо элдин атынан дагы сүйлөп атасыздар. Учурдагы жогорку кеңештин депутаттарына катар депутаттарына ошондой эле спикерди дагы кайсы бир деңгээлде ушул кызматтан кетсин, өзүнүн спикерлик милдетин өткөрүп келсин деген талаптарды койдуңуздар. Ал боюнча легитимдүү премьер министр мына ушул сиздер менен аянтта жолукканда дагы айтты, арызын жазып берди. Мындан ары премьер министр катарында ошондой эле президенттин милдетин аткаруучу катарында ошол иштерди мен жоопкерчилик менен мойнума алып атам деген сөздөрүн айтып атат да. Бул туура кадам деп эсептейсизби? Саламатсыздарбы? Жаштардын талабы 5-октябрдан бери жаштардын койгон талабы ушул өлкөбүзгө акыйкат корнозун, ушундай коррупция деген түп тамыр менен жоголсун деген талаптар менен келип атабыз. Өлкөбүзгө ошол бийлик бутактарына жаңы жүздөр, жаштар келсе экен деген үмүт менен жүрөбүз баардыгыбыз. Биздин тиги премьер министрибизге жүктөлгөн бүгүнкү күндө иш абдан оор. Алдыда чоң иштер күтүп турат, кыйынчылыктар өлкөбүздө. Жаштар баардыгыбыз ошо премьер министрге колуна кол, бутуна бут болуп берели деген жакшы үмүттөр менен турабыз. Айтсаңыздар, ушу жогорку кеңештин спикери катарында Канат Исаевдин дагы ошол элдин талабын угуп, арызын жазып бергенин кандай деп кабыл алдыңыздар? Жаштар, биз бул кадамды өтө туура деп кабыл алдык, туура чечим болду деп кабыл алдык. Ошондой эле биздин президентибиз Сооронбай Шарипович дагы туура кадамдарды жазады деп жаштар эсептейбиз. Бүгүнкү күндө туура чечим болду деп биз жаштар эсептейбиз. Кошумчаңыз барбы? Кошумчалап коеюн деп атам. Себеп дегенде азыркы спикер жөнүндө сөз болду, Канат Исаев жөнүндө. Канат Исаев мырзанын бул ушул революциянын бир башкы очогу катары бул биздин шайлоо болбодубу? Ошол шайлоодо ушул тутандырган бул мекеним Кыргызстан, биримдик жана Кыргызстан партиясынын эң эле бир башкача бир алдыга оозуп чыкканы бул себепкер болду да. Кыргызстанда ушул жалпы жашоочулар, шайлоочулар ушундай ичинде толуп турган муңун ошол шайлоонун жыйынтыгынан көрдү да. Анан ошол себепкер болгон инсанды спикер кылып коюп, анан президенттин ыйгарым укуктарын баарын ушул Канат Исаевга спикерге жүктөп коюш Кыргызстандагы ушу жалпы эле Кыргызстандын бир 95% деп айтсак жаңылбайт болушубуз керек кызырына тийгендей болуп, көп адамдар ушул Канат Исаевдин отставкага кетишин талап кылып, ошол Ысык Көл гостиницасынын тегерегине чогулган элдин бирден бир башкы талабы дагы ушул болду. Анан ушул талаптын баарын Канат Исаев баягы четке кагып койбостон элдин үнүн угуп ушу отставкага кеткенин туура көрдүк. Муну дагы бир элинин алдындагы бир акыркы бир ошол спикерликпи, азыр депутаттардын бир акыркы бир вазипасы дейбизби, милдети дейбизби, ушул жакшы милдеттерди аткарып кетти. Мамлекетти сыйлаган, элин сыйлаган адам катарында, инсан катарында ошондой чоң кадамга барды. Анткени ал кишинин деле мындай айтканда жогорку кеңештин депутаттары добуш берип тандап алышкан да, бирок ошентсе да бүгүнкү кырдаалды жөнгө салыш үчүн, мамлекеттин келечеги үчүн ал адам дагы ошондой чоң жоопкерчиликти сезген үчүн гана элдин талабын аткарды окшойт. Албетте, албетте бул ошондой болду. Себеп дегенде кечээ күндөн бери агрессия ушул ичин адамдардын ошол талап койгон адамдардын ичиндеги агрессия башкача болчу. Башкача ызалануу менен бир жиндинүү менен кабыл алып атышты да. Ошонун баарын көрүп туруп өлкөдө тынчтык болсун, жана экс президентибиз айткандай кан төгүү болуп кетпесин деп ушунун баарына бир мамлекеттин кызыкчылыгын алдыга коюп туруп ушул кадамга барды да. Муну албетте биз сыйлап, урматтап ушул чечимин сыйлайбыз. Рахмат. Алибек,
Kanda anda bizim arabusta da Gülbarçın Usubaliyeva, yaş aktivistlerin Katar'ında sizden uşul, uşurdağı kızların arasından uşul, bugünkü siyasi reforma turalı, uşundöyle genderdik siyasattağı unutulup kaldı degen talaplardı koyu ötü. Uşul boyunca fikriniz tuksak. Salam aleykum. Oşu siyasi reforma boyunca ayta geçsek, biz suğa kanday muhtaj bolsoq, abağa kanday muhtaj bolsoq, biz oşol siyasi reformaga ushunchalik muhtajbız. Biz jaştar azır ushunu biz birinci talap dep ushul jaqta 5-nji oktyabrdan beri turabız. Siyasi reforma bizge kerek. Referendum ötüp, bul eldin talabı bolot. Biz siyasi reforma gelse, Kudayım buyursa oşu bardık nerse özgörөт деп jaştar ümit kılıp atabız. Bul jaqta Садыр Жапаровту колдоп келдик жана Садыр Жапаров мыйзамды кандай сыйлады? Мисалы үчүн бир кан төгү болгон жок, бир жерде талкаланып бир жери болгон жок. Бардыгы мыйзам чегинде таза, тунук, тынч өттү. Кудай буйурса. Ошондой эле биз мыйзамды эми тууралсак, жаштарга бир үмүт келеби дедик да. Үмүт деген 19 жаштагы баланы жоготуп алдык ортодо. Бул бирок провокаторлор үчүн болуп кетти. Эми ошол үмүтүн акташ үчүн биз саясий реформа болуп, ушул Кыргызстанда биздин мекенибизде бир жакшы нерсе болот деп үмүттөнүп отурабыз. Сизге мындай суроо берейинчи, Гүлбарчын. Ошо саясий реформа деген бул чоң жоопкерчилик. Ал кандай механизмдер менен ишке ашыш керек? Муну биз кантип ошол саясий реформаны жеңил жана ийкемдүү жолун табабыз? Ал канча убакытты талап кылат? Ушул жөнүндө жаштар ойлонуп көрдүңөрбү? Эми канча убакытты талап кылса дагы биз даярбыз. Кандай процедуралары бар? Бүгүндө ошол мыйзамдар ушуга жол береби? Эгерде референдумду өткөрсөк, кайсы жол менен барышыбыз керек? Ушул жөнүндө ойлонуп көрдүңүздөрбү? Тура биз ушул мыйзам чегиндеги бардык таза тунук жол менен барабыз. Биз эч кандай эч кимди алдабайбыз. Даже ушул курултай болуп аткан убакта бизден бир адам да келип элде эч ким ойлоп койгон жок. Жаштардан бизден эч ким эч нерсе сураган жок. Биз эч кимге муктаж болгон жокпуз. Бир лепешка болсо да баарыбыз бөлүшүп ошол жерде өзү эл өзүн өзү карап көнүп калды уже. Кошумчалап коесузбу? Гендерный саясат боюнча айта кетсем, бизде саясатчылар эмнеге саясий реформа болот дегенде, саясатчылардан аксакалдар көп да, уже канча жылдан бери саясатта турган. Эми ушунча акылдуу болсо, акылыңарды үйрөтүп, жаштарга орун бериңиздер. Жаштардын арасынан элди ойлогондор чыксын. Амбициясы аттын башындай болгондор көп болуп кетти. Жаштар болсун. Андан гендерный саясат боюнча ошо аялдардын арасында да эр азаматтар биздин байкелерибиздей болгон патриоттук сезими күчтүүлөр да бар. Ошону унутпайлы. Саясатта мен Кудай кааласа ошо аялдарды да көрсөм деген ниеттемин. Кошумчаңыз барбы? Мен жанагы ошол кандай реформалар жүрүш керек деп айтып атпайсызбы? Мен ошого өзүм оюн билдирип кетейин да, бизде чындыгында реформа жүрүш керек. Мисалы, мына биз парламенттик башкаруу болдук. Анын ичинде партийный система менен кеттик да. Биз буну уже мындай башыбыздан өткөрүп колдонуп көрдүк. Менин оюмча бул бизге туура келбейт экен. Менин оюмча ошол Садыр Нургожоевич өзү деле айтып атат, бизге ушул президенттик башкарууга бериш керек өлкөнү. Анан ошол парламентти бир мандаттуу депутаттык шайлап алганга өзүнүн жергиликтүү округунан ошол мажоритардык система менен депутаттарды шайлаш керек деп атасызбы? Ошол жергиликтүү эл өзүнүн депутатын өкүлүн шайлайт, анан ошол эле бир эле мезгилде ошол депутат мындай чабалдык же ишти көргөзө албаса ошол кайра чакырып алганга мындай мыйзамды ошол жагын караштырыш керек да. Ошондо элдин мындай мамлекетке ушу бийлик башында турган адамдарга өзгөрөт ой пикирлери. Азыр айтсаңыз да мына Алибек Ташматов жаш активисттердин катарында отурасыз да, сиздер да ушу өкмөткө өзгөчө жоопкерчилик жүктөп атканын өзүңүздөр баарыңыздар белгилеп кеттиңиздер. Эми ошол мамлекеттин баар тагдырын мойнуна жүктөп аткан мына бүгүнкү күндөгү премьер министрибиз дагы ошол чоң жоопкерчиликти алгандан кийин өкмөт ошол чоң саясий окуяларды, экономикалык чоң байланыштарды, эртеңки келечек тууралуу бир баардык ишти жөндөп кете алат, Кыргызстанды кризистен алып чыгат деген ой барбы сизде? Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер. Мен жеке оюмду айтып кетейин. Ушул
ушул 4-түнөн бери элдин кыргыз элинин койгон талаптары бүгүнкү күндө толук кандуу аткарылды десем жаңылышпайм деп ойлойм. Анан бүгүнкү күн ушул кыргыз элине тарыхый күн болду десеп деп эсептейм да. Анан бүгүнкү күндө ушул спикерибиз президентибиз кандай болду, кандай болсо дагы бизди анча жылдан бери башкарып жүрөт. Анын бүгүнкү күндөгү кадамы аябай туура кадам деп ойлойм. Бардык жүктүн баары ушул өкмөт башчыбызга илинип атат. Тактап айтканда Садыр Нургожоевич Жапаров. Бардык жаштарды ушул бардык кыргыз элин чакырып кетет элем. Ушул өкмөт башчыбызга колуна кол болуп, биякта байкелер айткандай колуна кол болуп, бутуна бут болуп жардамыбызды аябай жардам берели деп бардык жаштарды чакырып кетет элем. Кошумчалык барбы? Кошумчалап кетели. Эми өкмөткө оор жүк жүктөлдү. Ошо өкмөт ушул жүктү ушул араван тартып кете алабы деген маселени суроо болот атпайбы жалпы? Элдин жалпы тилеги ошол. Жалпы тилеги ошол болот атпайбы? Садыр Нургожоевич Жапаров баарыбызга белгилүү болгондой көп азапты баштан өткөрдү. Садыр Жапаровтай инсан саясатчыларда мен ойлойм жок. Себеп дегенде Садыр Жапаров жалпы жондон алганда 4 эле жыл депутат болгон инсан экен. Биринчи одна мандат, бир мандаттуудан 2 жыл, андан кийин партийниден 2 жолу. Баса белгилеп кетейин. Ошол 4 жыл ичинде көп иштерди аткарды. Садыр Жапаров көтөргөн маселелер бүтүндөй Кыргызстанда эмес, дүйнөнү дүңгүрөткөн, дүйнөнүн мафиясы болгон кумтөр карама каршы турду. Кумтөрдүн канчалаган сунуштарына макул болбой, бийликтин дейбиз, мурдакы бийликтин сунуштарына макул болбой, ага караганда ушул абакты өйдөрөк көрдү. Кыргыз элин жогору койду. Ошол нерсенин баары бүгүн мына жаратканыбыздын каалоосу менен, элибиздин иш аракети менен мына бүгүн кабыл болуп отурат. Ошондуктан өкмөт башчы туура так шайланды, эми аркасынан колуна кол, бутуна бут жардамдашып кетчү жана амбициясы күчтүү жаштар ошол эле азыркы депутаттардын арасындагы бар, бакы талкуулап күндө соц тармактардан түшпөй өзүн мактаган жагынан алдыда келе жатышпайбы? Ошолорго бир эгер чындап кыргыз мамлекет үчүн күрөшөбүз десеңер, мамлекетибизди өнүктүрөбүз десек, ушул инсандын жанына барып өзүңөр тартып кетчү тармакты туура тартып кеткиле деп чакырат элем да. Ошондо ушул Садыр Нургожоевичке кошкон салымыбыз бул өкмөттүн жалпы эле мамлекетибизге кошкон салымыбыз ушул болот деп эсептейм да. Сиз да кошумчалап кетип. Мен кошумчалап кетейин. Азыр өкмөткө көптөгөн жүк артылды деп атпайбызбы? Ошону тартып кетиш үчүн мен ошо кайрылып кетет элем. Бул жакта Карим мырза айтып кеткендей сыртта аябай күчтүү, илимдүү, билимдүү жаштарыбыз жүрөт. Ошолорго кайрылып кетет элем. Садыр Нургожоевичке дагы кайрылып кетет элем. Азыр күчтүү менеджерлер керек. Өкмөтүбүзгө жардам бере турган, өлкөбүзгө жардам бере турган ошолорду тартып салым кошушса деп айта кетет элем. Анан бул жака айым айтып кетти. Эски саясатчыларыбыз дагы деле жүрөт. Анан кыргыз эли бар жок көрүп турат, билип турат. Эми мен ойлойм, жаштардын талабы келгенден кийин сиздер кайсы бир партиянын лидери болсоңуздар дагы өзүңүздөрдүн мындай өстүрүп койгон жаш лидерлери бар да, ошолорду астыга коюп ошолорду чыгарсаңыздар деп айтып кетет элем да. Айтсаңыздар эми жигиттер, мына бул жерден саясат тууралуу сүйлөшүп атасыз, койгон талаптар тууралуу сунуштарды айттыңыздар. Бүгүнкү күндө дагы бир эң орчундуу маселе бул экономикалык жагынан Кыргызстанды алдыга сүрөй турган, мамлекетибизди өнүктүрө турган тышкы экономикалык байланыш, кызматташтык тууралуу өзгөчө көңүл буруш керек. Бул боюнча элибиз абдан терең ойлонуп жаткан учурда, ошол учурда сиздер айткан жанагы менеджер боло турган күчтүү, билимдүү жаштар дагы Кыргызстанга инвестиция тартуу багытында, өндүрүштү иштетүү багытында бир канча өндүрүштөр азыр чынын айтыш керекпи 10 чакты күндөн бери токтоп калган учурлар бар. Сырткы карым катнаштардын айрымдары чынын айтыш керек да, ошонун баары убактылуу болсо да токтоп турат. Ушул жагы бир ойлонуп атасыздарбы сиздер? Ойлонуп атат. Бул жагында мен ушул жаштардын талабы катары айтып кетейин. Азыр инвестиция токтоп калды же дагы бир токтоп калды деп атпайбызбы? Биз буга эч качан өкүнбөшүбүз керек.
Бул Кыргызстандын алдыдагы отурган бир чоң бир жакшылыкка, өйдө жылууга бир чоң кадамы гана. Себеп дегенде биз айтып аткан ошол инвесторлор 1-2-3 топтун же болбосо бир саясатчы же болбосо бир олигархтын чөнтөгүнө иштеп келген. Ошонун баары түп тамыры менен бүгүн жоюлду деп эсептесек болот. Себеп дегенде канчадан бери ушул инвестиция деп инвесторлордун аркасы менен жамынып алып, бир топ саясатчылар дейбиз. Кудай буйурса алардын аты да аталып, баары чыгат деп эсептейбиз. Ушуну кылдаттык менен карап, мына өкмөт башчы өзү дагы айтып берди. Чөнтөк эмес, өзүнүн чөнтөгүн эмес, өкмөткө түшөт. Ошондо экономика сөзсүз түрдө көтөрөт. Мурдакыдай бол 5-10 жыл эмес, жакынкы эң ушундай кыска мөөнөттө өсөт. Кудай буйурса мен жүрөгүбүз менен бар жалпы журт сезип турабыз, кудай буйурса. Себеби ушул бир киши же бир топ чөнтөккө түшүп аткандын ордуна азыр өкмөткө түшөт, кудай буйурса. Эми алдан баары түшүнүктө, мына сиз айтып атпайсызбы, ушу бир канча ушундай коррупциялык иштердин баары жоюлду деп. Биз аны жоюшубуз керек. Азыр айтып атабыз. Эми иш менен далилдешибиз керек. Туурабы? Иш менен далилдеп ушу коррупциялык системаны бүгүнкү күндө биз жоя алабызбы? Же мыйзамдарды өзгөртө алабызбы? Же болбосо биздин жогорку эшелондогу башкаруучулардын бир саясаты туура объективдүү акыйкат иш алып барыш керекпи? Ушул жөнүндө айта аласызбы? Мен оюм билдирип кетейин. Мынакей сиз айтып атпайсызбы? Биз ушул кайсыл багыт менен ушу коррупцияны тез арада жоя алабыз депчи. Бүгүнкү күндө ошол айтып аткандай эле Садыр Нургожоевич айтып кетпедиби кечээ ошол бир пресс конференциясында? Буга чейин ушу сырттан тартылып аткан инвестицияда кимдир бирөө ортомчу боло калып, менин чөнтөгүмө акчаны көтөрүп жүгүрүп келбей, ошол инвестиция сунуштаган тарап менен түздөн түз иштешели. Ал үчүн өлкөдө бардык шарттарды түзүп беребиз деди. Мен ойлойм, Садыр Нургожоевичке өзүм мындай жекече сунушум, жакынкы коңшу мамлекеттер менен биринчи очередьтөрдө ошол алака берекени түздөш керек, оңош керек. Ошол алака берекелерди бир жолго салыш керек. Анан биздин өлкөдө мындай инвестиция тартканга мындай толук шарттар бар. Мисалы туризм боюнча биздин мамлекет туризм боюнча эң ыңгайлуу, Орто Азиядагы эң ыңгайлуу мамлекеттердин бири деп айтсак, бул жаңылыштык болбойт да. Болгону Садыр Нургожоевич ушул коррупция менен алгулукту күрөшөм деп айтты, ага колуна кол, бутуна бут болуп, менде дагы бир сунуш бар эле, ушул антикоррупционный бир комитет түзүп берсе. Анан ага ошол беделдүү, акылдуу, тажрыйбалуу жаштардан тартса, биз ошол кишинин колуна кол, бутуна бут болуп. Эми албетте ошондой комитет да түзүлсө деген сунуштарды айтып атабыз, бирок ал багытта иштей турган финансык полициясы бар, каржы полициясы деп жүрөбүз, салык кызматы бар, ички иштер министрлиги бар, улуттук коопсуздук кызматы бар. Ошол жердеги жетекчилер деле өзүнө жүктөлгөн милдетти, талапты так аткарып берсе, балким алар деле ачык айкын күрөшөт болуш керек. Кандайсыңар? Таза иштеп берсе да таза иштеп. Менин оюмча ошол күч органдарында, ошол фин полицияларда мындай олуттуу реформа жүрүш керек. Кадрларды алмаштырыш керек деп ойлойм. Бүгүнкү күндө система мындай түп тамырынан эле өзгөрүш керек да. Бул менин жекече оюм. Ошо жана баса белгилеп айтып атпайбыз, ар бирибиз деле айтып атабыз. Жаштарды, жаш мындай талпынган, бүгүнкү күндө ишке талпынган жаштарыбыз көп да. Ушу мамлекетти чынында эле ушул сүйрөп кетели депчи. Ошондой жаш кадрларды алып келиш керек ошол тармактарга. Эки ооз сөз менен кошумча кылабызбы? Ошо саясатка жаштар келиш керек да, жаштарга орун берилиш керек. Жаштар эл үчүн иштейм деген жаштар көп бизде, патриот адамдар көп. Ошолорго орун бериш керек. Анан буттозу болуп эле өзүнүн эмесин, эми аксакал аксакалдыгын билип, эл билет ким. Жаштардын ошол жакта амбициясы менен сүйлөп аткан жаштардын артында кандай адамдар турган, аны деле эл билет. Анан ошол жакка чыгып эле элин кускусун келтирип эле кайта-кайта саясий реформа жүрүп депутаттар кеткени эле туура. Мисалы үчүн 6 миллион кыргызга 120 депутаттын эмне кереги бар? Эми мындай саясий реформа биздин алдыбызда турат. Келечекте канча депутат болот, ал дагы алдыда чечилиш керек албетте. Бирок ошол эле жаштар, сиздер деле мурунку муунду да бир аз эстен чыгарбай, алардын арасында дагы жаман адамдар жок да, инсандар бар, тажрыйбасы чоң, мамлекетти башкарган, ошондой эле бүгүнкү күндө жакшы кеңештерин айткан улуу муундагы өкүлдөрдүн дагы таза иштегендерин албетте кеңештерин угуп, керекпи кызматка деле алып дегенде ушул сыяктуу ой пикирлер бар да. Эми албетте бүгүнкү күндө орток пикирди табыш керек го, орток пикир болуш керек го дейм. Туура, сиз айткан туура. Себеп дегенде бизде
akılman, görögöçtük улумундарыбыз көп, аз эмес адамдар, бою түзүү адамдар көп. Бирок ошолор чоң кызматка барышын жаштар каалабаса дагы, эң жакын кеңешчи катары ушу жардамчы болуп берсе, бул сонун мүмкүнчүлүк. Себеби азыр кыргызда макал бар го, жакы көп көйнөк жырткан билет деп, ушу алар көптү көргөн инсандар, алар кандай болот, башынан өткөндөрдүн бүт барын алдыга коюп, баса берген эл үчүн жакшы өрнөк көрсөтсүн. Өрнөк көргөзсүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына бүгүн биздин ушул студиябызга келишкен бир катар жаштардагы жакшы ой-пикирлерин, сунуштарын айтышты. Албетте биздин ушу бүгүнкү айтып турган сөздү жалпы Кыргызстан аймагындагы жаштар да кулак түрүп турса керек. Мындан ары биздин жашообузда дайым тынчтык болуш керек экен, биримдик, ошондой эле мамлекеттин келечеги тууралуу көбүрөөк ойлонуп, алдыдагы бир кандай кыйынчылыктардан ушу өзүңөр айткандай баардык бийлик бутактарында жаштар дайыма ушу өрнөк көрсөтүп, жакшы ишиңер менен, жакшы жүрүш туруш менен дагы ушу өзүңөрдү көрсөтүп деген ойдобуз. Сиздерге рахмат, ийгилик болсун, мындан ары элибизде тынччылык, бейпилчилик болсун. Рахмат.